Биз баардыгы түшүнөбүз да, мугалимди баарыбыз урматтап, сыйлайбыз. Дагы айтайын, өткөн август кеңешмесинде дагы айттым да. Азыр мына 9 айдын жыйынтыгы менен дагы айтайын сиздерге, эмне жардам болсо, биз берели да. Бул силер көп деле акча алып, кыйратып, силерди бир ошо эл мындай байытып берген жок, мен аны дагы түшүнөм да. Баягы сөзү аябай көп болуп атат да, ушундай акча жыйнайм, жыйнайм. Эми баарларычы, ачык айтайын, баарлары айтпайт деле аны. Берген акчасы болду, баласы үчүн ыраазы болсун деп кете берет. Анан баягы жокторду кыйнап коюп атабыз да. Колунда жок, бир беш алты баласы барлар, алар 100 сомдон топтогондо деле 600 сом проблема болуп калат ай сайынчы. Анан баары бир мына азыр мен мектеп директорлорун тургузбайм. Мендеги маалымат боюнча, эгер жок, биз андай эмес десеңер, муну дагы мен аттарын, фамилиясын, мектеп номерларынан бери айтып берейин да, кайсы мектепте ошондой болгон, анан счётко төгүп кой деген фактыларды айтып берейин да. Бирок ушуну өзүңөр, мына жерде урматтуу директорлор, сураныч, ушуну жойгулагын да, токтоткулагын.